Biz gördük mana şunların bardıq akınдар, teatrın kuramı, көркем кеңеш. Манас айылын жалпы концепциясын жактырып мондай алабыз деп. Баары разы болуп неметип кетишти. Бол, ийгилик. Кудай өзү колдосун. Манас атабыздын арбагы разы болсун. Арбагы разы болсун. Ишиңер дилгерлетсин дайым өзү. Бишкек шаарында Манас айылы комплексин реконструкциялоонун долбоору сунушталды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 29 апрелде Манас айылы этнографиялык комплексин реконструкциялоо боюнча долбоор менен таанышты. Буга чейин мамлекет башчысы интервьюларынын биринде жакынкы арада комплексин реконструкциясы болорун, анткени анын азыркы абалы өтө начар абалда экенин белгилеген. Садыр Жапаров белгилегендей, азыр комплексти өзүнүн атына татыктуу кылып, анда борбордун тургундары, коноктору убактысын рахат менен өткөрө тургандай кылып калууна келтирүү милдети турат. Президент архитекторлорго кайрылып, бул иштердин долбооруна ар тараптан ойлонуштурулган мамиле жасоонун зарылдыгын белгиледи. Маалым болгондой, долбоордо Манас айылы комплексин реконструкциялоо, анын аймагын 3 гектардан 8 гектарга чейин кеңейтүүнү карайт. Ар кандай жыйындарды, курултайларды жана башкаларды өткөрүү үчүн залдарды камтыган 3 кабаттуу боз үй куруу пландалууда. Ошондой эле комплекстин аймагына Манас театры менен Манас музейин жайгаштыруу пландалууда. Мындан тышкары долбоордун идеяларынын бирине ылайык комплексин конокторуна улуттук каада салттарга, ырым-жырымдарга ылайык этно-маданий иш-чараларды өткөрүү алышат. Президент Садыр Жапаров долбоорду канааттануу менен баалап, курулуш иштерин тез арада баштоону тапшырды. Мындан тышкары комплексти стандартка ылайык сапаттуу куруу жана мында келгендерге көбүрөөк ыңгайлуулуктарды түзүү боюнча тиешелүү мамлекеттик органдарга тапшырмалар берилди. Мына келечектеги Манас айылынын боореки жаңы архитектуралык түзүлүшү азыркы Манас айылы мына моорек эле жерди көрсөтүлүп турат. Бул 3 эле гектар. Азыр эми мына моорек жерден баштап 8 гектар болуп чоңойтулат. Келечекте Кудай буйрса, анан бул жер таптакыр башкача болуп өзгөрөт. Мына буякта сүрөттөрүнөн көрсөтөйүн. Мына азыркы жаңы курулуп аткан бул ак үй деп коелу. Ал бул жерден бүтөт дагы. Мына Манас айылы өзүнчө чоң айыл болуп түшөт. Бул жерде чакан мындай аянтчасы болот. Бул жерде 3 кабаттуу хан ордо, Манас атабыздын хан ордосу деген чоң 3 кабат боз үй болот. Мунун ичинде 700-800 орундуу мындай курултай өткөрө турган, жыйын өткөрө турган залдары менен болот. Андан сырткары боулардын баарында тегерете боз үйлөр, кадимки кыргыздын боз үйлөрү түшөт. Бул жерге дагы кыргыздын боз үйлөрү түшөт. Бул жерде чоң ушул кыргыздын боз үйүнүн формасында салынган чоң театрлык сахнасы менен 1,5 миң киши баткыдай чоң имарат түшөт. Бул болсо азыркы жана жаңы түзүлгөн театр ишмерлеринин мындай айтканда кеңсеси, анан алардын чакан сахнасы бар, 300 кишинин тегерегинде сахнасы бар. Ушул театр ишмерлеринин кеңсеси болот. Мына чоңойтулган түзүү, мына бүгүн президент өзү келип, ушул Манас айылын көрүп, архитекторлордун ушул чиймесинин баарын жактырып, анан тапшырма берип кетти. Кудай буйрса ушуну тездеткиле, эртелеп бүтүргүлө деп тапшырма берип кетти. Иш башталды. Кудай буйрса ушул 1-2 айдын ичинде моорекилердин баардыгын чиймелерин баягы керектүү жерлерин кайра оңдоп, президент берген тапшырмаларды кайра аткарып, анан 1 ай 2 айдын ичинде курулуш иштери башталып калат деп ойлойм. Өзүңүздөр көргөндөй азыр мынакей соңку күндөрү коомчулук таргандай пикир жаратып аткан Манас айылына урматтуу президент Садыр Нуркожоевич келип, жалпы Манас айылы кандай реконструкция болоорун, бул жерге эмне курулаарын, анан келечектеги курулуп баштай турган Манас театрынын дагы долбоорун көрүп кетти. Өзүңүздөр билгендей Манас театры жаш экендигине, жаңы экендигине карабай мамлекеттик жетекчилер тарабынан
урматтуу президентибиз тарабынан зор колдоо болуп жатат. Өзүңүздөр көргөндөй мынакей жалпы могул 8,5 гектарга турган Манастын айылы маданий архитектуралык комплексинин бурчундагы 44 сотик жерге Манас театры түзүлгөн турат. Бул өзү концепциянын ичинде дагы 4-пункта көрүнгөн офисный здание Дом Манасчы деген. Так ушул жерге 305 орунду манасчылардын театры салынган жатат. Билесиздер, театрыбыздын ичинде жалпысынан 122ден ашуун өнөрпос эмгектенип жатат. 83 штат менен өкмөттүн токтому чыккан министрлер кабинетинин Кудай буйруса бул биринчилерден болуп башталып, ушул жылдын этегине чейин бүтүү тапшырмасы президентибиз тарабынан коюлду. Эми мындан тышкары могул 3-пунктта турган өзүңүздөр көргөндөй Манас театры жана музейи, бул дагы Манас театрына карай турган маданий объект, имарат болуп саналат. Бул жерде болсо 1200дөн ашык киши орундугу түзүлгөн негизги чоң залыбыз дагы, сахнабыз дагы так ушул жерде. Ал эми бул жер офис, анан ошол эле учурда чакан иш-чараларды өткөрө турган биздин негизги имаратыбыз болуп атат. Анан мына 3-пунктта каралган имараттын сүрөтүн көрсөтсөк, мынакей. Манастын айылы маданий архитектуралык комплексинин ичиндеги негизги эки боз үйдүн бирөөсү бул Манас театры жана музейи. Биринчиси болсо президентибиздин ак өргөсү, жалпы эле ушул Манас айылына келип аткан негизги ак өргөнүн жанында биздин Манас театрынын имараты туруп атат. Бул жер 1200 кишиден ашуун орундук менен. Ал эми негизги иш-чарабыз болсо 305 орунду өзүбүздүн офисный театрыбызда өтүп турат. Кудай буйруса ишенип артып турабыз. Ушул жуманын этеги менен биздин театрдын имаратынын башталуу тапшырмасы коюлду. Жыл этегине чейин бүтүрүп кирип кетебиз деген жакшы тилектебиз. Жалпыбыз сүйүнүп турган учурубуз.